Мамлекет диний бирикмелер менен алардын мыйзам алдында бирдейлиги, принципин жана реалдуу коомдук муктаждыктары эске алынып, максаттуу жана дифференциалдуу түрдө өзүнүн мамлелерин түзөт. Мамлекет өзүнүн маданий жана билим берүү саясатында Кыргызстандын жалпы улуттук маданиятына диндердин кошкон салымы эске алынат. Анткени мамлекет менен диндин өз ара мамлелеринин натыйжалуулугу туруктуулукту камсыз кылуунун жана демократиялык коомду өнүктүрүүнүн маанилүү аспекти болуп эсептелет. Дин жана билим берүү мамилелери боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамдары жалпысынан бул чөйрөдөгү дүйнөлүк стандарттарга ылайык келет. Биринчи кезекте ал Кыргызстан катышуучу болуп саналган бир катар эл аралык укуктук конвенцияларды ишке ашырат. Аталган чөйрөдөгү негиз болуучу документтердин катарында 1948 жылдын 10 декабрында буу тарабынан кабыл алынган адам укуктары жалпы декларациясы, ошондой эле 1981 жылдын 25 ноябрында буунун башкы ассамблеясы тарабынан кабыл алынган диндин жана ынанымдардын негизинде сабырсыздыктын жана басмырлоонун бардык түрлөрүн жоюу жөнүндө декларацияны атоого болот.